Саламатсыздар бы, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио кагармандар. Бүгүн биз Ош облусундагы жалпы эле абал, ошондой эле элден келген бир катар суроолордун тегерегинде онлайн брифингди баштайбыз. Бүгүнкү биздин студиябыздын коногу Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Жылкыбаев Узарбек Казиевич. Саламатсызбы, биздин студиябызга кош келипсиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио кагармандар, биздин түз берүүлөрдү сиздер Элтер, Коомдук 1-чи канал, Алатоо 24, Пирамида 5-чи канал, облустук медиа борборлордо Ош ТВ, Ынтымак ТВ, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, ЛФМ 1-чи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунда жана МТРК Элтер Facebook'тагы баракчабыздан Элтер маалымат YouTube каналынан көрүп угасыздар. Анда алгачкы суроону эле жалпы бүгүн күндөгү Ош облусундагы кырдаалга токтолуп кетсеңиз, Ош облусунун аймагында абал кандай, элдин арасында маанай кандай, мына 1-2 күндөн бери Ош облусунун аймагында дагы катталган жаңы учурлар чыгып жатат, ушул боюнча алгач токтолуп өтсөңүз. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу Ош облусунун тургундары. Бүгүнкү күндө Ош облусунда жалпы ушул коронавирус COVID-19 оорусуна чалдыккандардын саны 217 адам болду башынан бери. Анын 175 жараныбыз айыгып үйлөрүнө чыккан. Тилекке каршы 4 адам билесиздер каза болгон. 38 бүгүнкү күндө дарыланууда. Ооба, туура айтасыз, бүгүндөрү бизде дагы бирден экиден чыгып атат. Бул көбүнесе жанагы сырттан келген жарандарыбыздан чыгып атат десек болот. Жалпы областтагы абал туруктуу. Экономиканын субъектилери өзлөрүнүн иштерин баштап атат. Баягы алгоритмге, өкмөттөн чечилген штабтын чечими менен бекитилген алгоритмге ылайык иштер башталып атат кээ бир тармактарда. Дыйканчылык өз нугунда жүрүп, бүгүнкү күндө эгиндин биринчи мындай айтканда башы оорулуп башталды райондорубузда, кээ бир райондорубузда. Жалпысынан тургундарыбыздын саламаттыгы көзөмөлдө, жалпы областтагы абал көзөмөлдө болуп турат. Күнү түнү бизде иш жүрүп атат. Рахмат. Жакында мына социалдык тармактарда дагы маалымат чыкты. 25 майда Папанда эл көмүр таш чуналарды токтотуу боюнча жол тосушту депчи. Бул боюнча кандай аракеттер болуп атат? Эмне үчүн алар жол тосушту? Бул маселе эмне болуп чечилди? Рахмат сурооңузга. Ооба, ал маселен билесиздер, бизде областыбызда жалпы 18 көмүр кени болсо, анын бүгүнкү күндө 12 иштеп жатат. Ушул биздин улук саатыбыз менен көмүр казуучу компаниялары өз ишин баштаган. Эми Папан айылы боюнча айтып кетсек, ал баягы нааразычылык, жанагы биз өкмөт тарабынан ошол айылдарда, Папан айыл өкмөтүнүн арасындагы 3 айылда, Кызылтуу дагы 2 айыл, 3 айылда асфальт жол салынган болчу. Анан күндүн ысыгына байланыштуу жана жолдо жүрүүчү оор жүктү ташуучу машиналардан жанагы асфальт бузулуп атат деген нааразычылыктар болгон. Биз ал жерге жергиликтүү бийлик органдарына тапшырма бергенбиз. Карасу райондук мамлекеттик администрациясынын биринчи орун басары да барып эл менен сүйлөшүп, ошол көмүр ташыган компаниялар менен сүйлөшүп, көк бел тарапта атайын жол салынган, ошол жолго салууну сунуштап макулдук алып, мындай чечилди да маселе, оң жагына чечилген. Бул биздин ошол айылдын тургундары көтөргөн маселеде туура деп эсептейбиз. Анткени бир топ каражат кетип, ошо жарандарыбызга шарт түзүү боюнча жолдор салынып атса, бир жагынан жанагындай күндүн ысышына байланыштуу, машинелер оор жүк ташыганына байланыштуу жолдун бузулуп атканындагы мындай адамдарды жөн карап турганга болбойт деп чыкканы туура деп эсептейбиз да айткандары. Эми ал жерде митинг деп деле айтыштын кереги жок, ал ошол маселени жеткириште да. Рахмат. Мына окуу жылы дагы аяктап, негизинен онлайн окушту, бирок 30 майда бул акыркы коңгуроо кечеси дагы болот, онлайн форматта өтөт деп айтылып жатат. Бирок ага карабастан көпчүлүк бүтүрүүчүлөр, мектеп окуучулары айылдарда же болбосо тоолуу райондорго дагы деле мындай чыгуусу көп болуп жаткандыгы байкалып жатат да, буларга кандай чаралар көрүлөт, болбосо кандай аракеттер болот сиздер тараптан? Уруксат берилеби же чектөө коюлабы?
Быйылкы жылы кырдаалга байланыштуу билесиздер 4-чү чейрек онлайн режиминде өттү. Балдар, окуучулар, ошол мугалимдерге дагы ошол онлайн режим биринчи ирет, мындай айтканда мамлекетибизде болду. Бирок, буйурса, бул дагы бир замандын талабына жараша, мындай айтканда бир кадам болсо да алдыга бул багытта жылдык десек болот да. Бул дагы балдарыбыздын мүмкүнчүлүктөрүн баягы келечек болгон мүмкүнчүлүктөрүн ачканга бир шарт түзүлдү десек болот. Бирок туура айтасыз, быйыл ошол акыркы коңгуроо салтанаты 30-чу майда өтөт. Бул боюнча атайын билим берүү министрлигинин буйругу чыккан. Ал дагы ошол онлайн режимде болот. Куттуктоолор дагы ошол баардыгы ошол интернет аркылуу болот. Бирок тилекке каршы мына 25-чи майда дагы баягы мурун бүтүп кеткендер, 10 жылдык, 20 жылдык дегендер кээ бир жерде да чогулганга аракет кылышты. Сиз айткандай ошо мындай бир жаратылышка чыгып, тоого барып дегендей бир шаңшоокот уюштурабыз деген аракеттер болду. Ал боюнча укук коргоо органдары да катуу иштеди, жергиликтүү бийлик органдары да иштеди. Биз буга чейин да чакырып кеткенбиз. Кээ бир ошол бүтүрүүчүлөр, 10 жылдык, 20 жылдыктар ошол айылга жардам берген учурлар да болгон да буга чейин. Быйыл да болду андайлар. Кээ бирөөлөр көчөсүнө асфальт басып берди, кээ бирөөлөр мектепти ремонт кылып берди, кээ бирөөлөр бир эмеректерди алып берди. Кээ бирөөлөр өзлөрүнүн досторуна, классташтарына үй салып берди деп мына маалыматтардан да чыгып атат. Ушундай жакка бурсаңыздар деп чакырганбыз. Бирок тилекке каршы болуп атат. Бирок 30-у күнү көзөмөл катуу болот. Эч кандай мектептин бүтүрүүчүлөр 11-чи класстарда эмес эки жакка чыкканга уруксат бербейбиз. Бул боюнча тапшырмалар дагы кеткен. Мен да буйрук чыгарып райондук администрацияларга түшүргөнбүз. Мектептин директорлору, баардыгы айыл өкмөт башчылары баардыгы көзөмөлгө алат. Анан билесиздер, буга чейин айтканбыз, эгер ушундай массалык жыйындарды уюштуруп, бир той уюштуруп, же болбосо иш чара уюштургандарга болсо мыйзам чегинде айыппулдар бар. Аны дагы мыйзам чегинде алып барабыз иштичи. Анан уюштуруучуларына мындай жеңил болбойт. Ошондуктан бүгүнкү күндө дагы ушул кырдаал, өзгөчө кырдаал абалында жашап атабыз. Ошондуктан баарыңыздарды чакырам, айрыкча ата энелер бир жоопкерчиликтүү мамиле кылып, балдарыңыздарды өзүңүздөр дагы көзөмөлгө аласыздар деп ишенем. Ушул учурдан пайдаланып, ушул жанагы онлайн сабак өткөрүүдө мугалимдер менен биргеликте эле ошо ата энелер дагы катышты десек болот, үйлөрдө шарт түзүп берип балдарга. Ошондуктан баарыңыздарга ыраазычылык билдирем. Ушу балдардын келечеги деп ошо онлайн сабактарды уюштуруп, ошол сабактарга катышсын балдарды камсыз кылып бергениңиздерге, ата энелерге, ошол мугалимдердин түйшүгүн дагы өзүңүздөр сезе билдиңиздер окшойт. Ошондуктан балдардын келечеги билим алуусуна мектеп мугалими эле жооп бербейт, ата эне да жооп берет деп буга чейин айтып келгенбиз. Ушул бүгүнкү күндөгү абал ошону тастыктап койду десек болот. Рахмат. Кийинки суроо бул шаардык түрөт үйү мына коронавируска байланыштуу убактылуу жабылып иштебей турат. Көпчүлүк шаар тургундары же болбосо облус аймагындагы райондордон келген кош бойлуулар бул облустук төрөт үйүнө барып жатат да. Бул жерде мындай сактык чаралары же алдын алуу чаралары кандай көрүлүп жатат, кооптуулук канчалык бир жакын турат ушул нерсегечи? Туура белгилеп кеттиңиз, бул бүгүнкү күндө областтык төрөт үйү башка оорукананын баардыгында эле алдын алуу иш чаралары көзөмөлдөп турат дагы, и алдын алуу иш чаралары ишке ашырылып атат. Жанагы коопсуздук маселесин дагы карап атат. Медиктердин камсыздоосу, жанагы сиз деп коебуз, защитный средстволору, бүт кийимдери менен камсыз болгон. Биздин областтык координатор Абдрахманов менен Ош областтык медицина уюмдарынын координатору Ташполотов дагы бул боюнча көзөмөлүндө бул иш. Эми жанагы шаардык төрөт үйүн боюнча айтып кетсек, ал жерде бир эле шаардыктар жаткан эмес, ал жерде биздин райондордон келген областтын тургундары да көп болгон. Бирок бизде бүгүнкү күндө Ош шаары, Ош областы деп бөлүнүп иш алып баруу жок, биргеликте иш алып барабыз. Биз дагы бул ооруда биргеликте иш алып барып атабыз мэрия менен өкүлчүлүктүн аппараты дагы. Ошондой эле медицина кызматкерлери дагы сени менде бөлүнүшү жок. Ошондуктан биз аны көзөмөлгө алганбыз. Туура айтасыз, бүгүн жанагы бир адамдан тарап кетти да ошол башка ошол жерде жаткан энелерге дагы, балага дагы, ошол медицина кызматкерлерине да тарап кетти. Бирок бул абал көзөмөлдө, ал жердеги абал да көзөмөлдө. Баардыгына шартын уюштуруп беришкен.
шаардык мэрияда уюштуруп берген. Бүгүнкү күндө биздин райондордон келгендер болсо, мисалдарды ошол областтык төрөт үйүнө дагы кабыл алып атышат мурункудай эле. И шаардыктарды да ошол жерде кабыл ала беребиз. Андан тышкары ушул ооруга чалдыккандарды дагы билесиздер, биздин областтык ооруканабыз дагы кабыл алат. Райондордон кээ бирөө келип калып атат. Шаардыкы толуп турган болсо областтыкка жатат, областтык толуп турган болсо шаардыкка жатат. Мындай айтканда эр шаркак бул боюнча иш жүрүп атат. Бул оору менен күрөшүү бүгүнкү күндө баардыгыбызды мындай бир муштун болуп иштөөгө мындай алып келип койду десек болот да. Рахмат. Анан эл арасында мал базарлардын иштөөсү боюнча дагы деле талаш тартыш маселелер көп. Кээ бир жерлерде иштеп жатат дейт, кээ бир жерлерде ишмердүүлүгүнө уруксат бериле элек дейт. Эми Ош облусунун аймагында эмес, башка облустардын аймактарында уруксат берилген чектер бар экен. Ош облусунун аймагында бул багытта кандай сиздер план кылып жатасыздар? Мал базарлар ачылабы, ачылса кандай тартип менен ишке ашырылат бул? Туура суроону берип атышат. Биздин областыбыздын аймагындагы мал базарлар жанагы карантиндик санитардык нормаларга, ветеринардык шарттарга ылайык алып келинген күнү атайын райондук комиссия бар, ветслужба менен санэпстанция, райондук мамлекеттик администрациянын өкүлдөрү менен биргеликте комиссия иштеп атат. Ал боюнча ошол комиссияга сунуштарын берсе жана талаптарга жооп берсе, буюрса июнь айынан баштап, ошондо июнь айынын башкы башынан баштап иштей баштайт деген үмүттөбүз, буюрса. Ал жерде жанагындай шарттарга жооп бериш керек. Ошол базардын мал базарларынын администрациясы ошол боюнча иштерди алып барып атышат. Бул ишемби, жекшемби күндөрү иштейт. Мурункудай жуманын, аптанын ар бир күнү эмес, ишемби, жекшемби күндөрү иштейт. Анан малды дагы ирет менен коюшат деп талаптарды коюп атат ветеринарлар. Жылкы бир тарабында, уй, ир мүйүздүү мал бир тарабында, кой эчки бир тарабында болуп, анан билесиздер, баягы базарга кире бериш жерде эле топтолуп калчу, анын баардыгы андай болбойт, ичинде болуш керек базардын ичинде соода. Анан сооданын дагы жүрүш ыкмаларын дагы сунуштап атышат. Баягы кол алышып соода кылмайды токтотуп, мындай эле ооз эки келишүү менен эле, келишим менен сүйлөшүү, соода жүргүзүү боюнча да бир топ иштерди бул боюнча алып барып атышат. Буюрса бир эки жуманын ичинде бизде дагы мал базарлар иштеп баштайт. Бирок айта кетчү нерсе, заманбап технологиялардын өнүгүшүнө байланыштуу бул коронавирус оорусу болуп, жанагы өзгөчө кырдаал, өзгөчө абал ситуациясында деле мал сатуу токтогон жок десек болот да. Баягы телефондор аркылуу, WhatsApp, мессенджерлер аркылуу бири бири менен байланышып, областыбыздагы баардык касапканалар иштеп атты. Элди эт менен камсыз кылуу боюнча эч кандай үзгүлтүк болгон жок. Рахмат. Кара Суу районунда 20-30 кийинки учурларда дүкөнгө чыксак милиция кызматкерлери чектеп жатат. Ушундай чечим кабыл алынганбы дейт? 20-30 деген түнк кечки саат 8:30. Туура. Эми азыр дагы бир ирет айтып кетейин. Жалпы республикабыз, билесиздер, өзгөчө кырдаал абалында жашап атабыз. Райондук штаб ошондой чечим кабыл алган. Анткени кечкисинде чогулуп ушундай бир дүкөндөрдө же болбосо ошондой жерлерде бир адамдардын көп чогулуусу пайда болуп аткан. Ошондуктан чечим кабыл алынган. Бул боюнча ага баш ийип жашаңыздарга чакырабыз. Тартип, түнкүсүн үйдө отуруңуздар. Эч кандай баягы коменданттык саат дегендей убакыт жок, бирок ал дүкөндөргө ошондой чектөө коюлган. Рахмат. Чоң Алай районунда коронавирус илдети бир эле учур деп айтышты эле, бирок массалык маалымат каражаттарында 9 ашык деп айтып жатат. Жашырып жаткан жокпу жергиликтүү бийлик? Узарбек Казиевич, маалыматты тактап айтып койсоңуз дейт. Рахмат сурооңузга. Бул боюнча эч кандай жашыра турган маселе жок. Башында ушул контактный болуп Чоң Алай районунун тургуну бир адамдан чыккан, туура айтасыздар. Андан кийин Тажикстандан келген биздин жарандар 10 кирген карамык постунан. Биз аларды обсервацияга алып, ошол эле маалда ПЦР тесттерин алганда биринчи 2 чыккан, анан башы аягы 8, ошол келген 10 ушул COVID-19 оорусу аныкталган. Аларды биз Ош областтык областтар аралык ооруканасына алып келип жаткырганбыз.
Kalgan ekoo jana observasyonel mönöttörünün ötüp, ikinci yolu gayra tapşırganda taza çıkan anı üyünü jibergen biz. Ошондон 9 адам болуп атат, 8 ошол сырттан келген, бирөө мурунку чыккан, жуктуруп алган адам менен эч кандай жашыра турган маселе жок. Анан бул боюнча да айтып кетейин, кээде айтып калышат экен, оорулар көп же болсо оорулар аз деп. Бул оорулардын көп азындан же медицина кызматкерлери эч кандай утпайт же болсо жергиликтүү бийлик эч кандай маселе жок. Ошондуктан эгер анализдер чыгып лабораториядан тастыкталса, ал ошол эле күнү маалымат берилет. Республикалык штабка берилет. Республикалык штаб аны жалпы массалык маалымат каражаттарына ошондой эле өзүбүздүн сайттарга да чыгарып атабыз. Жашыра турган маселе жок. 9 адам бүгүнкү күндө, бирок алардын көбү айыгып чыккан. Рахмат. Анан бул Алай районундагы памирлик кыргыздар боюнча дагы суроо бар. Бул Алайда памирлик кыргыздарга үй салынып баштады. Бирок ал нарындагы памирликтерге деп айтып жатат. Алайдагы памирликтерге да үй салынабы? Бул маселе кандай өзү чечилген дейт? Сурооңузга рахмат. Бул биздин мамлекеттик деңгээлдеги саясат. Ошол биздин бордошторубуз памирлик кыргыздарды ушу Кыргызстанга алып келип, отурукташтыруу боюнча чоң мындай айтканда программа иштеп жатат. Туура айтып кетишти, бул 7 үй 10 миллион сом каражаты бөлүнгөн, тендер өтүп, азыр курулуш иштери башталды. Ал ошол Нарын областында жашап аткан биздин бордошторубузду, Памирден келген үй бүлөлөрдү биз бул жерге көчүрүп келебиз буюрса. Ошол эле убакта Сары Момол айында дагы бүгүнкү күндө 11 үй бүлө жатат, жашап атышат, келген адаптациядан өтүп. Аларга дагы буюрса келечекте үй курулат. Быйыл мүмкүн баштап калышыбыз мүмкүн аны дагы, бирок бул шартка байланыштуу бюджеттен азыр акча каралып атат. Дагы 15 үй курулат деген пландарыбыз бар. Келечекте бул боюнча иш дагы жүрө берет. Биз азыр бюджеттен эле эмес, башка фонддордон дагы, эл аралык уюмдардан дагы бул боюнча иштерди жүргүзүп атабыз, ошо каржылоо маселеси боюнча. Буюрса бардык ошо памирлик кыргыздарды, келгендерди каалап бизге келип жашап, ушул жерден балдарына билим берип, очор башары болуп, биздин элге, журтка кошулуп жашап кетем деген каалоосу барларды алып келип жашатканга биз шарт түзүп беребиз буюрса. Рахмат. Жүк ташуучу унаалар боюнча кандай талап тартип болуп жатат? Айрыкча Эркештамдан чыккандар, Өзбекстандан, ошол облус аймагынан чектеш чек ара аймактарынан өткөн жүк ташуучу унаалардан көп чыгып жатат деген коркунуч бар. Муну кантип жөнгө салып жатасыздар дейт? Сурооңузга рахмат. Бул дагы өтө маанилүү суроо десек болот. Эмне үчүн дегенде, биз бая чек ара пункттары жарандарга, мындай айтканда жөө жүргүнчүлөргө жабылганы менен оор жүк ташуучу машинелерге, автоунааларына бул жабылган эмес. Бул азык түлүк коопсуздугу боюнча да маселе деп айтканбыз. Ошондуктан бизде областта 4 чек ара өткөрүү пункту болсо, анын экөөсүнөн ушул Достук менен Эркештамдан өтүп атышат автоунаалар. Эч кандай бүгүнкү күндө мындай коркунуч абалда эле жок десек болот. Эмне үчүн дегенде, кирип атканда ошол санитардык карантиндик посттор бар ал жерде. Ошол замат ПЦР тест алышат. Ошол автоунаанын жүргүн айдоочулары ошол жерде күтүп турушат. Бир сутка болобу, эки сутка болобу, бирок биз эки суткага жеткирбейбиз. Ошол маалда эле алып келип лабораториядан тестти чыгарып, анализи терс чыкса, ошол справкасын колуна берип, анан жөнөп аткан жерине, баягы конечный пунктуна дейбиз, Бишкек шаарына барабы, же болбосо Россияга кетип атса, Казакстанга кетип атса, ошол өткөрүү пунктка кетип атат деп, маршрутту транспорт министрлигинин атайын кызматы бар, өкүлчүлүгү. Алар дагы ошол телефондорундагы жанагы приложенияларга жүктөп берип атышат да. Ошол машиналар кайсы жерде баратканы, кандай баратканы баардыгын көзөмөлдөп турабыз. Ошол эле убакта биз дагы өзүбүздүн линия менен ошол бараткан жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө берип атабыз. Келгенде аларды обсервацияга жаткырат. Эгер оң чыгып калса, баягы коронавирус тастыкталып калса, ошол замат ал изоляцияга алынат. Туура бул жерде дагы бир суроо болуп атат, ушулардан чыгып атат дегени. Көбүнчө бул Россия тараптан келгендер, Чүй областынын Ак Тилек өткөрүү пунктунан, чек ара пунктунан өткөндөр, Талас областынын Чоң Капка чек ара пунктунан өткөндөрдөн аныкталып атат бүгүнкү күндө. Бизге ошол анализ менен келип, ушул жерден алып, бирок биз аларды ГАИ-нин коштоосу менен алып келип, автоунаасын токтотуп, өзүн айдоочуларды түз эле алып барып жаткырып атабыз да изоляцияга.
bu mesele başında çıkan bayağı analiz de alıp böyle koyuveriverdi de. Ошондо бая үйүнө келип, кеде үйүн мүчөлөрү, үй бүлө мүчөлөрүнө да жугуп калган учурлар болду. Дагы айта кетчү нерсе, негизи биздин областтан дагы Өзбекстанга өтүп атканда дагы ал жактан да чыгып калып атат. Алар дагы алып атат, анан алар бизге маалыматты берип атат. Мисалы, Андижан областтык лабораториясы биздин СЭС-тин кызматкерлерине берип атат. Кайра келип атканда биз аларды тосуп алып, чек арадан алып келип изоляция жаткырып атабыз. Көзөмөлдө болуп атат мунун бардыгы. Бирок жарандарыбызда дагы мындай кооптуу абал дагы эле бар экенине айтып кетем. Ошондуктан сак болуңуздар жана дистанцияны кармаңыздар. Бет капты кийиш керек, дезинфекциялык иштерди кылыш керек. Аны эч ким мындай жокко чыгара элек бүгүнкү. Рахмат чоң, анда биздин убакыт соңуна чыгып баратат. Сизге жыйынтыктоочу сөздү берели, анан кийин эфирибизди жыйынтыктайлы. Рахмат, урматтуу областыбыздын тургундары, жалпы кыргызстандыктар, баарыңыздарды ушул жана да айтылып кетти, акыркы коңгуроо, кандайдыр бир салтанат аземдерди уюштурбоону чакырабыз. Ушул кырдаалдан аман-эсен чыгууга ар бирибиз ден соолук, ар бирибиздин колубузда. Анан дагы айта кетчү нерсе, жана гигиеналык санитардык гигиеналык нормаларды, талаптарды медиктерибиз айтып аткандарды аткарышыбыз керек. Кол жууш керек, самындап. Азыр мына жашылча жемиш бышып калды. Балдарыбыз аны жуубай жеп, ар кандай инфекциялык ооруларга да кайра чалдыга баштады. Ошондуктан баарыңыздарды чакырып кетем, тазалыкка чакырам. Ошол жашылча жемишти берип атканда жакшылап жууп, тазалап, балдарыбызды дагы карайлы, ден соолукту карайлы, медиктерге дагы бир мындай жүк кылбайлы да. Ошондуктан ден соолук өзүбүздүн колубузда. Баарыңыздарга ден соолук каалап, аманчылык каалап, мамлекетибизде тынчтык болсун, элибизде ынтымак болсун деп кетем. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио каармандар, биздин түз берүүлөрдү сиздер LTR коомдук 1-чи канал, Алатоо 24, Пирамида 5-чи канал облустук медиа борборлордо, Ош ТВ, Ынтымак ТВ'да, ошондой эле Кабар улуттук маалымат агенттигинен, Эл ФМ 1-чи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунда жана МТРК LTR Facebook'тагы баракчабыздан, LTR маалымат YouTube каналынан көрүп уга алдыңыздар. Биз сиздер менен коштошобуз. Саламатта туруңуздар.